Ассаламу алейкум. Кандайсыңар туугандар? Силер мындай өзүңөр деле ойлонгула да кандай ушундай суроолорду берсе болот. Азыр туугандар силерге бир маселени айтып берем. Мен Тракстопто Техас штатында жүрөм. Өзүңөр билгендей, тракта жүргөндөн бери мага көп адамдар кайрыла баштады. Ушундай сага бир трак алып берели, сен ошону өзүңдүн компанияңа кошуп иштетпейсиңби деген сыяктуу суроолор личкага абдан көбөйүп кеткен себебинен мен силерге ошол боюнча өзүмдүн ой пикиримди билдирип кетейин деп чечтим. Эми анда эмесе туугандар, өзүңөр эсептесеңер, мына мен азыр мынакей тракка чыгып иштеп атканыма мына Каганат компаниясын тандап, албетте жакшы компания, маселе жок, компанияда мен киргизип деле кое берем, бирок мен андай жоопкерчиликти ала албайм. Эмне себептен десеңер, бул мен өзүмдүн көрүп атам да. Өзүм көрүп атам. Мен биринчи жолу жумушка чыкканда эле жана оң жак дөңгөлөгүм кыйшыйып жолдо кетип баратканда, ал өтө опасный, тяга сынып кетип, видеолорунда деле көргөзгөм. Мына овнерлер, овнер деген хозяиндар эмне болду? $3000 попал болду да, мындайча айтканда. Силер мисалы жакшы трак алам десеңер, бир $70-80 миң тегерен аласыңар да. $70-80 миң трак алсаңар бир 300-400 миң майлды алдыңар деп коелучу. Ошо $80 миң силер кайра артка кайтарыш үчүн канчалаган убакыт керек? Бул биринчиден ага кандай водитель туш келет? Ал водитель айдай турган водительби же уктай турган водительби? Ал опытный барбы, опыту жокпу? Опытный алайын десең, ал опытный водитель давно уже өзүнүн трагы бар, ал силерге келип иштебейт. Жаңы трак, жаңы сидел алып эле, жаңы стажировканы бүтүп эле, анан трак издеп, трак жок болуп калган адамдар алып айдабаса, башка силер выбор жок силерде. Ал ошол силердин трагыңарды айдап үйдө үйрөнөт ал, мындайча айтканда. Анан ал трактын техника деп коет. Жаңы болсо деле бузулат. Бузулат ал, по-любому бузулат. Анан гроз деген маселе бар. Гроз бул выручка деп коелучу, мындайча бизде айтканда. Бул недельный гроз. Азыркы күндө маркет, эртең бурсу күнү кандай болот билбейм, бирок бүгүнкү күндө өтө слабый да. Ошол себептен примерно айтканда минимально $6,5 миң жумасына гроз кылсаңар, жапсаңар, максимально где-то бир 11-12 тегереги да. Анан мен күнүгө 10 миң, 11 миң, жума сайын 11 миң жабатам дегендер, алар эми мындайча айтканда мен бир жыл тынбай иштейм, же 6 ай тынбай иштейм, уктабай иштейм. Ал өтө проценттен соотношение бир 100 адамдан 5 адам болушу мүмкүн, калгандар андай иштебейт, ачык эле айтып коеюн. Анан кийин мынча гроз кылып атам, тигинче гроз кылып атам дегендерге тоже мындай жакшы анализдеп, мен деле жакшы гроз кылып атам, бирок мен расходторун айтпай элем да, туурабы? Ошол себептен расходторун эсептейгиле. Мисал айтканда, ошол эле трактын кышында бузулуп калса, товинг болсо $5,000 болот. Ошол тракты силер алыста туруп алып, анан ким аны карайт? Маякта жүрүп өзүбүздүн овнерлер өздөрүнүн трагын араң карап атат, анан силердин трагыңарды мынча расход болуптур, анан маягы сыныптыр деп, мынча товингке кылыш керек деп, $5,000 товинг кылыш керек экен сурашты. Ал силерди үчүн туугандар, силердин жанагы $80 миң кайтарыш үчүн бул чоң, биринчиден андай жоопкерчилик мен ала албайм, алгым да келбейт. Ушул жерде жүрүп, мына өздөрү овнер болсокпу, болбосокпу деп жүргөн балдар жүрөт го. Не то что тиги Кыргызстанда жатып алып, анан силер ал акчаны, мен мисалы билбейм да, өзүңөрдүн акчаңарбы, же балким бирөө кызыгып кетип эртең үйүн сатып береби, же кредит алып алабы, анан силер ай сайын ал акчаны алып тура турганга эч ким кепилдик бербейт. Себеби дегенде ошол мен айткан нерселердин баарын учитывать этиш керек да. Ал адам деле семьясы бар да, драйвердинчи, ал айдай турган адам деле мисалы болуптур 8 миң гроз жапкан күндө деле бир $2,000 эң жакшы эсептегенде деле $2,000 силерге жума сайын түшүп турганда деле силер бир айда бир, грубо минимально эсептегенде $5,000 таза калып турсунчу, ладно. Бирок ошол $5,000 силердин чөнтөгүңөргө кирбейт. Себеби дегенде силер $5,000 сактап турушуңар керек. Экинчи ай, үчүнчү ай бузулуп калса, ошол 3 айдагы силерге прибылга түшкөн акчаңар кайра эле ремонтко кирип кетет да, туугандар, түшүнүп атасыңарбы? Ошол себептен трактын маселеси бул жерде риск өтө чоң. Эми, конечно, мен силерди үгүттөбөйм баягындай, бирок айтып коюш керек.
болгон нерсени болгондой элечи. Анан бул менин жеке оюм, жана ошондой эле көпчүлүк ошол айдоочулар, тракта өзүнүн уже мындайча айтканда бир жыл опыту бар, көптөн бери айдаган тракисттер менин оюма деле кошулат деп ойлойм. Себеби дегенде алар дагы түшүнүп турат бул нерсени. Силер башкача ойлосоңор, ал силердин оюңар, комментарийге жазып кеткиле албетте. Жана ушул видео менен бөлүшүп, лайктан басып, өзүңөрдүн мындайча айтканда ошончо эле акчаңар көп болсо минимальный риск менен таба турган башка эле нерсени караштыргыла достор.